Бишкектин үстүн ыш каптап аябай кыйналдык. Ошол учурда Адил биз өкмөттүн токтому менен Бишкек шаарынын мэриясынын астында экологиялык кеңеш түздүк. Ошол экологиялык кеңештин катчысы катары Адилди чакырып алдык элек. Анан Бишкек шаарынын экологиясы үчүн өтө чоң пайдалуу нерселерди жазады да. Мына экологияны ченей турган кайсыл жерге кандай баягы уровень экология баягы булгануу, абанын булгануусун ченеп, ар бир районго барып, күнү түнү ушу тытынып эле иштеп жүрөт да. Назарова я знаю еще, когда он работал заместителем директора в Тазалыке. Мы часто с ним встречались по роду нашей деятельности на всяких совещаниях рабочих в муниципалитете. И он тогда меня обаял своим трудолюбием и нестандартным мышлением на решение проблем. Иногда я поражаюсь его трудолюбию, когда, то есть он может работать 24 часа в сутки, уходит самый последний и, возможно, приходит самый первый, потому что я прихожу на час раньше, и чаще всего даже бывает так, что он уже здесь. Адил Качкынбекович менен иштешип баштаганыбызга бир 5 айдан ашты. Ушул ишканада жетекчи болуп келгенден тартып. Биздин жалпы коллектив катары айта турган болсок, Адил Качкын жетекчи катары өзүн абдан мындай жакшы организатор катары көргөзө алды. Экинчиден жумушка болгон өзүнүн баягы жоопкерчиликтүү мааниси, анан оптимизм менен ошол жана коллективди абдан жакшы бир жаңы деңгээлге чыгарып кой десем жаңылышпайм. Себеп дегенде биздин ишкана акыркы 2 жылда абдан чоң кыйынчылыктарга дуушар болгон, жетекчиликтер көп алмашкан, андан сырткары жанагы өзүнүн киреше булактарын жоготуп, функциясында калтырып жиберүү ушундай бир тобокелчилиги турган болчу. Анан Адил Качкынович келгенден бери ошол нерселер баягы байма-бай, шайма-шай аткарылып келатат. Демократиялык принциптер менен жумушту алып барат. Ошондуктан бул ишканада бир жоопкерчиликтүү, татыктуу, жакшы адис директордун келгени биздин коллективге чоң бир пайда болду деп айтсам жаңылышпайм. Мындай иштеп аткан адамга сын айткандар көп чыга берет экен чындыгында. Бирок мен жанында жүрүп, чыныгында ишмердүүлүгү жагын карасам, мен буга жогорку баа берет элем. Эң негизги баса бөлгүлүү айтып кете турчу нерсе Адил достукка бекем өтө. Бул эч качан сатпайт. Мен ишенген эки адамым болсо, Адил ошонун бирөө. Эгер ишенген мен бир эле адамым боло турган болсо, ал демек Адил деп айта алам да. Недавно мне представился случай познакомиться с его супругой. До этого я знала, что, работая с заместителем директора МП «Тазалык», он устроил своего сына в это предприятие грузчиком. Меня этот факт несколько шокировал и удивил. Но, познакомившись с его женой, видя их взаимоотношения, я поняла, что даже я, человек, умудренный опытом семейной жизни, благополучной семейной жизни, я поняла, что эта пара действительно правильно настроена на то, чтобы правильно воспитывать своих детей. И этот факт меня несколько и удивил, и поразил. И, в общем-то, где-то я осталась в удивлении тем, что ну надо же, а ведь это тоже метод воспитания дает. Он хотел дать такое воспитание, которое у него в детстве не было. Он пытается быть добрым, но когда, многие люди бывают так, что как бы эту доброту принимают за слабость, да? И тогда он уже становится жестким, да, по-настоящему, да? Вот чаще всего он мелькает именно в таком образе, то есть многие на него смотрят и думают, вот такой важный человек, там, в костюме, все такое. Сам по себе он простой человек на самом деле. Что я могу рассказать об отце? Я думаю, в нем больше хороших качеств, чем плохих. За все эти годы, из-за всех испытаний, через которые он прошел, он действительно стал сильным человеком. И я думаю, что он очень мудрый. И как отец он тоже очень хороший.